Айзада Жамгырчиева: «Сасык бийликтин оюндарынан алысмын. Сураныч, адамдын үстүнөн пиар жасабай эле койсоңор». Алып баруучу, ырчы Айзада Жамгырчиева аны депутаттыкка ат салышып жаткандардын катарына кошкондорго өз пикирин билдирип, социалдык баракчасына пост бөлүштү. Айзада: «Биринчилик орун кутту болсун деген эле тааныштар. Сасык саясаттын оюндарынан алысмын, ойногон эмесмин жана ойногум келбейт. Сураныч, адамдын үстүнөн пиар жасабай эле койсоңор», — деп кайрылды алып баруучу. Булак, Аргумент kg. Анжелика элдин акчасына машина алдыбы? Ырчы Анжелика кечээ, 6-августта апасынын туулган күнүнө белек кылган унаа катуу талкууга түштү. Анын катталуучулары ал унаа элден кайрымдуулукка деп топтолгон акчага алынды деп, ырчы айымды айыптап жатышат. Анан бүгүн Анжелика хейтерлерге жооп кылып, видео кайрылуу жолдоду. Самара Каримова даңк медалин алабы? Жакында эле Куудул Гүлжайна Атаканова белгилүү ырчы Анжеликага Кыргыз Республикасынын баатыры намын берүүнү сунуштаган. Анан ырчы Самара Каримовага Ош шаарынын айрым ыктыярчылары тарабынан даңк медалына көргөзүү боюнча демилгелүү топ түзүлгөнү турат деген ушактар таралууда. Булак, Аргумент kg.